Қасиет Абдыраева Аққула ипподромдың маңдайында 4 қаватты жатақханада 15 жылдан бері жашайды. Ушул жақта бала уақырасын чоңойтту. Өз учурунда имарат ат майданының қызматкерлері үчүн салынган. Бирок жекеменчикке өткөрүлгөндөн кийин андагы батирлерге тургундары мыйзамдуу түрдө ээ болгонун айтышат. Эми ушунун баарын тарттырып жиберебизби деп кооптонушууда. Биз жаңы көчүп келгенде бул үй деген полуразрушенный болчу. Полный өзүбүз жасаганбыз. Крышасы полный заменять этилген, канализациясы, суусу полный жасалган, өзүбүз жасаганбыз. Кошуналардын баары чогултуп, ошонун баарын жасап, подъезден бери өзүбүз жасаганбыз, эшиктеринин баарын тең өзүбүз восстанавливать эткенбиз. Анан эми ушул даражага жеткиргенден кийин азыр алып коюшту эле. Тура эмес го. Бул жатаканадан тышкары Термичиков көчөсүндө 20дан ашык жер тамдарда ушундай абалда калды. Ээлери колдорунда кызыл китептери бар экенин билдирип, тийиштүү документтерин алып чыгышты. Бул бизде бил басып алган жокпуз, эрекетчилик кылган жокпуз, карабеттик кылып душман кыла алган жокпуз. Нактылай акчабызга сатып алдык. Бул жерде атайын мэриябыз токтом чыгарган 2005 жылы 20 июнь 790 токтом. Ошонун негизинде менчикке берилди деген. Ошол менен алып кызыл китепсин жашап жатабыз дагы. Анан бул бир. Экинчи маселе, биз ошол тамды жок дегенде тигип фундаментти куруп аткан эмне сот менен прокурорлор келишпейт? Аққула ат майданы мамлекеттік улуттук акционердік коомчулугунан жекеменчикке 96-97 жылдары чыгарылып кеткен. Жалпаянты 57 гектар. 98 жылдары алып сатуулар башталып, тилкелер колдон колго өтүп жатты. Жыйынтыгында эч нерседен кабары жок, карапайым калк жашап жатат. Бишкектин мэриясы башка жерден тилке берчү да эмес. Шаардын муниципалитеттик мүлк башкармалыгы бул жерлерди калаа администрациясы бөлүп берген эмес деген жүйөлөрдү келтирип жатат. Демек жергиликтүү тургундардын кызыл китептери да жокко чыгарылууда. 15 үй бүлө бизге кайрылып жатат. Бирок мыйзамда көрсөтүлгөн, эгерде мэрия тараптан болобу же башка район тараптан болобу ошо жерди учурунда өзүбүз кызыл китептер менен же болсо кандайдыр бир токтомдор менен чыгарып берип коюп туруп, анан кайра аны мыйзамсыз деп тапсак, анда биз ал жарандарга башка жерден же равнозначный же болсо равноценный башка жерден участок бөлүп бергенге мажбур болмокпуз. Жок, бул жерди биз берген эмеспиз. Ошол учурундагы приватизация кылып алган киши берген, саткан, акчасын да ал киши алган. Мыйзам боюнча ошол кишини сотко берип, ошол кишиден кеткен акчаны өндүрүш керек. Ушул жерде бир канча дал келишпестиктер жаралууда. Жергиликтүү тургундар мэриянын түздөн түз тийиштиги тууралуу 2005 жылкы токтомду таап чыгышты. 2005 жылы 793 постановление, мэриянын постановлениясы менен 793. Турсунов Капарбекке жерди бекитип берип атат менчикке. Самостоятельный единица кылыпчы. Бөлүнүп чыгып атат да. Анан госрегистр Турсунов Капарбек госакт менен аянты мына 0768Г номери 053561 менен госрегистр госакт неме кылып берип атат да. Анан 2017 договор куплю-продажа менен Ахматбеков Тынчтыкбек сатып алган Турсунов Капарбектен. 2007 жылда Ахматбеков Тынчтыкбек сатып алып, жерлерди бөлүп, майда кылыпчы, жер участкаларды бөлүп, анан госактылар менен элдерге саткан. Анан 2013 жылы бул тилкелерди камакка алып коюшат. Прокуратура сотко 4 жылдан кийин кайрылган. Жергиликтүү тургундар эскерүү мөөнөтүнүн өтүп кеткендигин белгилешүүдө. Прокуратура өзү мыйзамда каралган мөөнөттүн ичинде жетишпей калганын, 4 жылдын ичинде, 3 жылдын ичинде кайрылыш керек экен да. 4 жылдан кайрылып атат да. Анын ходатайствосун жазган себебим биз жумуш көп болгондугуна байланыштуу жетишпей калганбыз деп атат да. Өзлөрүн да законду өзлөрү бузуп атышат да 4 жылдан кайрылып. Соттук иштер аяктаса ипподромдун реконструкциясы башталат. Анын долбоорун Сооронбай Жээнбековдун премьер-министр болуп турган кезинде эле иштеп чыгышкан.